жена кезектеги мушкерлер Шабдан Максатбек уулу жана атандашы Асыл Мырза Эсентуров. Булардын салмак чендирдеги 77. Буга чейинки миңбашы менен ислам алар 61 килограмм салмак чендиргенде беттешкен болсо, азыр жаңы салмак категория 77 килограмм. Мына көк бурчтан чыккан бул балыкчылык Асыл Мырза Эсентуров. А кызыл бурчтан болсо Шабдан Максатбек уулу. Жалал Абад облусунун Токтогул районунан болот. Өзү Бишкекте Восток 5, Чыгыш 5 Гич районунда жашайт. Бою 1,88 м. Кулатуу боюнча спорттун чевери Шабдан Максатбек уулу мына кара сары чолокшум менен, ал эми ак кызыл өңү бар чолокшум кийип жүргөн ал Асыл Мырза Эсентуров. Германдар албетте Ысык-Көл облусунун өкүлү Асыл Мырзага көрөкү жан тартары белгилүү, себеби бул Каркыра жайлоосунда Ысык-Көл облусунда болуп аткан учуру. Ал эми Шабдан Максатбек уулу бир топтаж жыйып алуу өзүнө ишенимдүү, дал ушул кулатуу боюнча спорттун чебери экенин эсиңиздерге салалы. Бул ВЕФ өзү ушул WEF болсо World Airtimash Кулатуу Федерейшн деп, мына ушул кулатуунун негизинде ошонун базасында түзүлгөн эрежеси руштун бул өзүнчө брендке айланган турнири же уюм болуп эсептелет дагы. Андыктан Шабдан Максатбек уулу дал ушул кулатуу боюнча спорттун чебери экенин эсиңиздерге салсак, бул эрежеси эр уруш ал үчүн негизги мына өзүнүн негизги спорттун түрү болуп эсептелет. Шабдан Максатбек уулу активдүү жана муунтуу ыкмасы менен ошол заматы жеңишти камсыз кылып кетти. Көз ачып жумганча ошентип Асыл Мырза Эсентуров көпкө чейин туруштук бере алган жок. Шабдан Максатбек уулу азамат өзү далысы менен жерде жатып атаандашын муунтуу ыкмасы менен утуп кетти. Мына Ихлас спорт клубунун өкүлү Арслан Тыныбековдун шакирти Шабдан Максатбек уулу мына сиздердин назарыңыздарда. Азамат кайталоодо мына муунтуу ыкмасын кандай колдонгон жакшылап көрсөк болот. Бир нече көз ирмемдин ичинде эле Асыл Мырза Эсентуров багынып бергенге аргасыз болду Шабдан Максатбек уулу. Ошентип өзүнүн кезектеги ишеничтүү жеңишине ээ болду. Эки мушкер тең азамат, экөө тең кыргыздын мырзалары жана экөөнө тең кийинки беттештерде чоң чоң ийгиликтерди.